Саламатсыңарбы? 9-класстар үчүн информатика сабагы. Бул сабак Сорос Кыргызстан фонду тарабынан каржыланган информатика 7-9-класстар үчүн окуу китебинин негизинде даярдалды. Авторлору Сыболина, Самыкбаева, Беляев, Осипова жана Аманбет Акунов. Экинчи бөлүм компьютер жана программалык камсыздоо. Сабактын темасы робототехникага киришүү. Сабакка киришүүдөн мурда окуу китебиндеги шарттуу белгилерди эске салабыз. Эсиңе тут. Бул кызыктуу, аныктама, суроолор жана тапшырмалар жана ошондой эле компьютердик практикум. Бүгүнкү сабактан биз робот жана робототехника, роботтордун түрлөрү, Arduino микроконтроллери жана ошондой эле практикалык тапшырмалардын чечмеленишин карайбыз. Биз азыр көптөгөн үйдөгү жана жумуштагы майда барат иштерди интеллектуалдуу жардамчылардын мойнуна илип койсо боло тургандай заманда жашап жатабыз. Мындай учурларда бизге жардамга роботтор келет. Робот бул программалануучу жана адамдын жардамсыз эле сырткы чөйрө менен аракеттенишип, андан ары биз киргизген маселелерди аткаруучу механикалык түзүлүш. Ал эми робототехника программалануучу механикалык түзүлүштөрдү, роботторду долбоорлоо, иштеп чыгуу жана пайдалануу менен байланышкан иштердин чөйрөсү. Робот деген сөздү 1921-жылы өзүнүн эркиндиги үчүн күрөшкөн адам түспөлдүү жасалма кулдардын классы сүрөттөлгөн Россумдун универсалдуу роботтору деген чыгармасында чехиялык драматург Карл Чапик эң биринчи колдонгон. Робота деген чех сөзү аргасыз колчулук дегенди түшүндүрөт. Ал эми робототехника сөзү 1941-жылы илимий фантастиканын автору Айзек Азимов тарабынан колдонулган. Бүгүнкү күндө роботтор көп милдеттерди аткарышат жана көптөгөн колдонулуштарга ээ. Роботтордун колдонушу төмөнкүдөй аймактарга бөлүнөт. Өндүрүштүк роботтор. Аларды колдонуу көптөгөн өндүрүштүк процесстердин тактыгын жогорулатууга жана ылдамдатууга мүмкүндүк берди. Роботтун мындай түрлөрү техникалык көрүү системалары менен камсыз болгон жана билдиргичтерден келген татаал жооптун негизинде чечим чыгара алышат. Алар татаал, коркунучтуу тапшырмаларды аткаруу үчүн колдонулушу мүмкүн. Андан тышкары, адам аткара албаган тапшырмаларда бомбаны зыянсыздандырууда, ядролук реакторлорду тейлөөдө, океандын тереңдиктерин изилдөөдө жана космосту изилдөөдө да колдонулат. Изилдөөчү роботтор опурталдуу жана татаал чөйрөлөрдө, космос мейкиндигин жана күн системасынын планеталарын изилдөөдө жана башка тапшырмаларды аткаруу үчүн колдонулат. Ал эми билим берүүчү роботтор окуу маселелерин аткаруу жана долбоорлоо үчүн колдонулат. Заманбап роботтордун негизги компоненттери: механикалык түзүүчүсү. Бул түздөн түз роботтун конструкциясы жана ал ар кандай формада жана көлөмдө болушу мүмкүн. Программалык түзүүчүсү, башкача айтканда башкаруу системасы, роботтун бардык элементтерин башкарат. Мисалы, роботтун билдиргичтери сырткы чөйрө менен аракеттенишкенде борбордук процессорго сигнал жөнөтүшөт. Ал болсо программалык камсыздоонун жардамы менен берилиштерди иштетет да логиканын негизинде чечим кабыл алат. Ушундай эле көрүнүш колдонуучу тарабынан командаларды киргизүүдө да аткарылат. Arduino бул өзүндө механикалык жана программалык түзүүчүлөрдү камтыган бир платалуу микрокомпьютер. Бул окуучулар арасында эң кеңири тараган аппараттык платформа болуп эсептелет. Ал ар түрдүү роботторду курууга, окутуу үчүн колдонулат. Робототехникада Arduino көп учурда роботтун мээси катары колдонулат. Плата каалагандай жөнөкөй түзүлүштөрдү, кнопка, датчик, мотор, экран сыяктуу кошууга арналган көптөгөн аналогдук жана санариптик портторго ээ. Arduino'нун ичинде жүктөгүч, сиз ар дайым аппаратты иштеткенде кошо ишке кирген программа орнотулган болот. Ал эми чыгаруучу элемент жана жарык диоду. Жарык диоду маникюралык лампочка түрүндө чыгаруучу түзүлүшү. Элемент ток аркылуу аноддон катодго өткөндө жаркырайт.
Arduino'nun ичинде жүктөгүч. Сиз ар дайым аппаратты иштеткенде кошо ишке кирген программа орнотулган болот. Arduino'ну программалоо үчүн платаны персоналдык компьютерге USB порт аркылуу туташтырып коюу жетиштүү болот. Программаны жазуу үчүн эркин таралган Arduino IDE редактору колдонулат. Аны төмөнкү шилтеме аркылуу көчүрүп алууга болот. Биринчи мисал. Жарык диодунун күйүп өчүүсү. Arduino'га жарык диодун кошуп, аны өчүп күйгөндөй кылалы. Катод кыска чыгуусу, аны минус же жалпы өткөргүч менен туташтырат. Резистор бул ток үчүн жасалма тоскоолдук. Ал электр энергиясынын бөлүгүн жылуулукка айлантып, ток күчүн чектейт. Резистордун чыгуулары плюс да, минус да болбойт. Ошондуктан ал уюлдуу эмес. Резистордун негизги мүнөздөмөсү бул анын каршылыгы. Каршылыкты өлчөө бирдиги Ом. Каршылык канчалык чоң болсо, токтун күчү, токтун ошончо бөлүгү жылуулукка чачырайт. Ал эми катод бул кыска чыгуусу, аны минус же жалпы өткөргүч менен туташтырат. Резистор бул ток үчүн жасалма тоскоолдук. Ал электр энергиясынын бөлүгүн жылуулукка айлантып, ток күчүн чектейт. Резистордун чыгуулары плюс да, минус да болбойт. Ошондуктан ал уюлдуу эмес. Резистордун негизги мүнөздөмөсү бул анын каршылыгы. Каршылыкты өлчөө бирдиги Ом. Каршылык канчалык чоң болсо, токтун ошончо бөлүгү жылуулукка чачырайт. Каршылык деңгээлин же резистордун номиналын резисторду айланта курчаган түстүү тилкелер менен аныкташат. Негизи көбөйтүүчү тактык. Негизи 3, 2 же 4 тилке. Көбөйтүүчү акыркыдан мурунку тилке. Тактык акыркы тилке. Arduino'га жарык диодун кошуп, аны өчүп күйгөндөй кылалы. Модельди чогултуу үчүн бизге төмөнкүлөр керек болот. 3 өткөргүч жана же папа бириктиргичтери. 330 Ом номиналындагы резисторлор, жарык диодтору, Arduino платасы жана биодрот. Arduino'га жарык диодун кошуп, аны өчүп күйгөндөй кылабыз. Жарык диодун туташтыруу схемасы резистор менен резистору жок. Санариптик контакттар 0-дон 13-кө чейин, аналогдук контакттар A0-дон A5-ке чейин. Жарык диоду үчүн санарип жана аналогдук контакттар ылайыктуу. Биринчи тажрыйба үчүн жарык диодун 13 жана GND контакттарына туташтырып, программанын кодун киргизебиз. Бул схеманын иштеши үчүн төмөнкү программа туура келет. Программаны жазып алсаңар, ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла.